Сулайман, о, дөңгөч, келдиңби? Кел бери. Менин сүрөтүмдү тарттыңбы? Ооба, мына дөңгөч сен, а мына бул лысый мен. Эмне, менин атымды унутуп калдыңбы? Менин атымды унутуп калдыңбы дейм. Хурем. Тилим келбейт да, андан көрө Крем эле дейинчи. Балаңдын атыны Маматкарим коебуз. Болбой калат го. Мен Бектур коеюн дедим эле. Сенин атың Бокмурун. Бул эмне кылганыңыз, өкүмдарым? Менденби же сенденби, кимибизден? Эки жолу чыкты, значит, экөөбүздөн. Өкүмдарым, Хюррем султан Махидебранды прогибке чаап, белин сындырып коюптур. Тиги Хюррем дөңгөчпү? Ооба, анан сизди лысый деди. Лысыйга салам айтып кой деди. Ошол.